Бала — адамдын кайрадан төрөлүүсү. Демек, балага кылган мамилең — өзүңө кылганың. Бала — жубайлардын каны жанынан жаралган асыл данек. Бүгүнкү менин кичинекей маектешим ырчы Айбек Карымов менен Гүланданын тунук махабатынан жаралган тун кызы Раяна болду. Мен болом Айбектин кызымын. Мяу, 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 айым мушугум. Тез ойном келип атат. Кайтар бир кыймылым, бийчи кызым, махабатым сен, махабатым сен. Айдан түшкөн ай кызым, таазим кылам. Баягы орозонун биринчи күнүндө төрөдүм да, анан ошондуктан Раяна деп бир кайнагам койгон. Раян деген бул бейиштин босогосу деген сөз экен да, ошол сөздөн алынып, анан Раяна деп коюлду да. Атасына окшош, мындай жаткандары дагы унап, мындай атасына окшош да баардыгы эле жагычы. Тили биринчи чыкканда эле «ата» деп чыккан, атасына жакын аябай. «Мени атам төрөгөн» деп келет өзү дагычы. Экөөбүз тең эле баласакпыз, бирок мен кичине катуураак кармайм да, атасына аябай эркелейт. Анан атасы келгенде «Ата, мени апам урушту, кулагын кес» дей берет сразу эле. Бирөөгө таарынса деле, тайэне тайтасына таарынса деле, баягы биз барып калганда «Менин тайтам урушту, кулагын, колун кес» деп сразу эле ошентип баштайт да. Балаңдын ар бир күнү, ар бир чоңоюп өсүшү баягы ата эненин бул бактысы го деп ойлойм да. Наристем менин, татынакай жыргагым, сеңселген тал сенин самайым, теңдешсиз бактыма жаралган таалайым, наристем менин, наристем. Атым Аяна. Канча жаштасың? 2 жаштамын. Апаңдын аты ким, апаңдын аты? Атым Гүланда. Сен урушабы апаң менен атаң тентек кылып койсоң? Куклаңын аты? Маша. Чоң энем. Муну атам алып берди, апам. Чачың ким жасап берди бул жака? Чачым могу. Апам. Апам. Мам, помада алып бересизби? Помада алып берем. Сен жакшынакай болуп сүйлөп берсең, мен сага помада алып берем да. Чоңойгондо ким болгуң келет сен? Врач. Садикке барам да. Садикке барбайм. Садиктен эмнелерди жечү элең, кайсы тамак жечү элең? Каша, тамак, уктайм. Эми ойной берейинби? Тез ойном келип атат. Шашышытан жиберелик. Үчүс опулай насыл кетең. Мен сага жаңбыр себерейин. Мен сени көргүм келди. Сагылгым келди. Жалында кучаңдан эй. Жок болгум келди. Жок болгум келди. Мяу, мяу да бир койчу. Мяу, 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 айым мышыгым. Кичинекей мышыгым, мышыгым. Испешик ысыгым, ысыгым. Берейин, берейин. Кушок чайнын кызылын, кызылын. Мяу, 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 айым мышыгым. Мяу, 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 айым мышыгым. Бала да оюнга алаксып, суроолорго кыскача жооп берип жатканынан аны көп кыйнабайлы дедик. Бирок тыпылдаган кара кыздын өжөрлүгү, бир нерсеге болгон дилгирлиги маек учурунда байкалып жатты. Биз бөбөккө кең келечек кааладык.